Өзгөчө кош бойлуу кезинде келиндердичи көп жумшабагыла. Алланын анан наалатында калып кетебиз. Кудай сактасын. Аны, наоборот, азыр жардам берип, жумушун кичине азайтып, анын жашыга дем салып, жакшынакай чай берип, биз мынакей дайыма эле айтам мен, эгерде мына уюбуз же болбосо коюбуз тууй турган учур келип калса, биз кандай карайбыз? Чөптөрдү берип, сууларды берип, жемдерди берип, жылуулап. Ай, карачы, о, түндөсү турабыз саат 3тө, өзүңүз турасыз саат 2де. Муздак суу бербей, жылуураак суу бер, эй, мына эсен аман торпоктуу болуп калайлы. Бул сизге Алла Таала перзент берейин деп атат го. Ал торпок козу кой эмес го ал. Анан эмне кылабыз? Кир жуу, муздак сууну кармат, идиш аякты бүттүбү, конок келди, буну кыл, төшөк сал, таң ат, эртең менен тур, эшикти шыпыр, өлтүрүп алабыз го. Жо, мынчалык болбойлу. Жо, бул элибизде көйгөй бар. Ошон үчүн мен күйүп айтып аткан жерим, Кыргызстан боюнча канча жерди кыдырдык, канча суроолор бар. Мына азыр суроолоруңуздун жарымы эле ошондой эле болсо керек деп атам да. Ошон үчүн заранее эле айтып коеюн депчи. Урматтуу энелер, сиздер биздин баш көзүбүздөсүздөр. Бактыбызга бар болуңуздар. Эне болобу, кайнене болобу, бар болуңуздар, бирок аша чаппаңыздар, Кудайдан коркуңуздар. Ошон үчүн, иншалла, келиндерди кадырлап, келиндерди эмне мактап эле койсоңуздар, келин өзүнө батпайт.